Соода катуу башталды эмне десек. Керек болуп атам, ыраазы болуп берип атам. Жыйын аралаған адам. Бул да адам жок. Бер. Сен ошо пулдан баракат таба турган бол. Бер. Бер. Мени карасаң, ушул үч аксакал болсо, үч жүз соода кылып атам. Жок, ыраазысыңбы, Азиз? Наразы кет, ортоңо кирдик. Жок, бер, барака. Ыраазы бол. Мен айтканга ыраазы бол. Бер. Кийинен сатып берейин. 24-кө ыраазы болуп сата берген. Жок, рахмат сыйыма. Эми ушул 24-кө ыраазы болуп берген, кыйынбайлы, Азиз. Бер, барака. Анда бир бала дей албайм. Эй, бер деп атам. Мен 27-ге түшүп калат бар. Мен сага ошол узак жолдон алып келдим. 24-кө кандай? Берейин деп ошонго атайын чакырдым. 28. Мен сураган эртеден бери эч ким сурабай эле турат го. Бер, бараке. 150-ден коет. 152 дегениңде. Маған да шу маңы сен ала деп екен. Бер, бараке. Көрдү. Сен айтканың менен миң. Алсынбы? Сен Сени бир жолу келе, сени сатып калып бере аракет кылдык. Мен сени түзүк бала Жүз деп адамдар мен сатып берейин. Мага үлкөн немен кереги жок. Ыраазы болуп бер, бараке. Ыраазысыңбы? Сатчы эбе, күлүп сатчы. Аксакал болсоң, мен сөзүмү алууда. Ыраазы болуп бер деп атам, бараке. Ууа, бар деп. Пулду табат, мен аны алган саткан алды. Бөлөк мен оны. Бер, бараке. Ыраазы Ыраазы бол, бол, бараке. Бер деп. Ыраазы бол деп кой. Бар деп. Андай кыйылбай, балам. Кыйылган жокмун. Мен бир тыйындан көтөрбөйм. Мен мына сөзүмдү айттым. Мен сөзүмдү алуу. Болбосо мына алган алсын мен. Азыр жолун тозбой. Бер, бараке. У нас не болду. Бараке, карасаңыз, 500 сом бөлөсүз. Кылып атса, мейли, өкөлөр. Бир адам содак мен алам деп. Ыраазы болуп бер. Жол берет. Ыраазысыңбы? Ошосун деп кичине болсо пайда кылсын. Узак жолдон алып келди деп соода кылып турбуз да. Ушунга. Бияга болуп, бияга болма. Бирөөлөр талашып турса, анда бөлөк эле. Турсаң болот эле. Бер дейм, бараке. Жок, ыраазы болуп бер. Чындан. Күлбастыр, өзүң сөөгүп каласың. Бербейсиңби? 24. Бер. 25 деп атабы булар? Алсыңбы? Бербейсиң. 124 000 сомго сурап атыш. Жок, мен айтканым угушуң керек. Дайыма сен айтканыңа сатып берип атам мен, Кудайга шүгүр. Бер, бараке. Азыр мен айтканыма жакшы болуп атат. Бул 1000 сом кол иштеге керек. Азыр болуп берип атам. Талаада көп жүрөт. Мен бирок айтып кетейин. Сен айткан пулуңа сатып. Менде бир эле адам болот. Тураган жок тутум жана. Алсын. Берейли, аракет кылса турат эми. Биз албайбыз. Аякта Мен сатпай, алып алып кетет. Сатса, эртеден бери алып сатат. Алып сатып. Алат. Ошо 20 көтөрбөгөнчө тур. Азиз, Айтканда мен сөзүңдү таштабай. Айтканда. Болду. Болот, болот. Эми сени көңүлүңдү алган мен булам. Жетелейт да. Анан Айтып атам, мен баягы эле айтман, дыйкан болгон. Ал ушул. Бер, бараке. Пулум келди, пул жок, пул келди. Сенчи Эртеге дагы бар болуп жүрөсүң. Эме албай. 1000 сом жакшат экен. Бер, бараке. Узатты. Жанды, жанды. Ыраазысыңбы, Азиз? Канча? Алсам. Кандай кылабыз? 20-га деле эртеден бери эч ким сурабай турат го, ука. Эй, ал да пулду, бараке. Ке. Ыраазысыңбы? Бере. Сени кадырлап ошонго чыгарып койдум. Ыраазысыңбы, ука, бараке? Кел, бараке. Кандайсың, ака? Зор. Сен ыраазы болот. Мен ушунча ошончо көтөрүп туруп аттым. Бер. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кымбаттуу ат сүйүүчүлөр жана көрөрмандары. Бүгүн 20-май, Жалал Абад областы, Базар Коргон жылкы базарындабыз. Бүгүн ушул жерде алынган, сатылган бааларды сурап билип беребиз, туугандар. Ат канча экен, ака? Окей. Жылкы базардабыз, туугандар. Акеу, ат канча экен, ат? Карагер. Карагер 85, камы бар болсо. 85 миң сом камы бар. Чабдарчы, чабдар? Чабдарды 120 болсо сатам. 120 болсо сатасыз. Жакшы нерсе экен, а, чабдар, а? Курсак белдүү экен. Телефон номерди айтабызбы, ака? Айтпайбыз, а? Майли. Камчы деген күчтүү соодагер да. Карахан аке, кандайсыз? Тынчсыңбы? Зор. Укам, сен сооданы кылдың, укам. Элден ачтым деп туруп, мен ал деп коем. Кыйылбай экен калам экен. Болсо майли экен. Келесиң болсо сатып ала бериң экен. Жок, андай сатам. Бер. Аттан карап коюң бирокчу. Капар бер. Аттын турушу ошол. Ыктыяр аке, кайсы болуп атат, ака? Канча пулу? 118 миң. О, кепка кийип жүргөнбү? Камзыр. 118 миң сом, а? Талай аке, ат канча? Ат канча экен? 150 миң сомбу? Бияка күнгө чагылышып калат окшойт. Нарактан бери карап тартышым керек экен. Эмнеде төлөнүп алса да кылып атыптыр мынакей топ жаба. Бар экен. Бай аке, кандайсыз? Аттын зорунан минип алыпсыз го. Канча экен мунун баасы? 130 миң. 130 миң сом экен. 130 миң сом экен. Эмне болду? Телефон номер айтасызбы, аке? 70 менен 64 82 83. Болушу канча? Кичине жол бирасына коюп берем. Канча? Айтпайсызбы баасын? Калсын. Баасын айтың, аке. 130 миң. 130 миң сом. Жакшылап түшпөйсүзбү, аке, бир 110дорго берип берсеңиз керек, э? 18 сурап атат, бербейм. 118 ми? Кайным беркен мына так. Көн так. Кани бар, аке. Топчобу? 120 болуп атат, 120. Бозатпы? Бозат. Булар тартып кой, экөөнү. Төлөнүп алган кандайсыз? Кой алты тартып. Тарта бер кайным. Топчаканы тарт. Береген жөнү Нургулдашып чөнтөгүнөн пулду кантип уруп алганын. Бер дейм. Берекен айт. Урба. Тарт. Ана бул эмне болуп? 3000 сомдук расход кылат бул. Жаркын аке, канча экен бу? 110 миң. Аке, кандайсыз? Карат сизденби? Жок. Көрүп атасызбы? Жок, бутунан аксап атты. Ошо мүйүзүнөн аксап. Бутунанбы? Нурбек аке. Ат канча экен, аке? 118ге ушуну сурап аткан экен. Жаман чоң көрүнүп калдымбы? Ооба да. Кандай, жакшымы? Ден соолугуң кандай, башы? Зор аке, өзүңүз алыңыз. Пони канча экен? Чоң ат. Пони канча, пони? Пони дебей, адамды кыжаткыла. Өткөн маршалдын уулунанбы? Кошто аскер. 75ке сатпай коюптур. 3 деген. Жакшы экен, а, жайлоого миниш керек экен, да? Жайлоонун 24-үндө улак болот бизде бир. Жарыя кылып коелубу, аке? Ооба, 24. Суббота күнү Нокенде улак болот. Торпок, аке. Торпок, азыр торпок алып кой. Алдыңарбы? Мен таштайм го. 24-майда, кудай кааласа. Суббота күнү болот экен, а? Суббота күнү болобу? Лелдин жол Шайдан жайлоосунда, а? Отуруп болду ошол жерде. Болду. Данчак менен кайнайсыз ортодо, аке? Данчак курукта да. Бастырбадыңызбы аны? Бу маршал менен кайнайт да ортодо. Но мен ала берем эле. Чыңгыз хандын эмесин. Канча экен бул, аке? 130 миң. Салам алейкум. Торчу канча экен? Беден деле тартат. Торчу 250 миң. 250 миң сом. Ками барбы бир 5 миң? Тентек тору деген ат. Кичине ками бар. Тентек тору бул. Кам канча бу? 75 миң сом. Ой, молодец. Кайерден келдиң? Кызыл Туу? Кашка канча экен, аке? Сатып чыгам дейм. 80 миң сом. Сатып чыгам дейм. Ургач экен. Канча, укам? 100? Базар канча сурады, укам? 80 миңге сурадыбы базар? Но семиз бээ экен. Бээ мына. Канча экен пулу? 135. 135 миң сом экен байтал. Семиз экен. Алтынбек. Салам алейкум. Кандайсызбы? Жүрөсүзбү? Оңайжан. Кандай, жакшысың, жүрөсүзбү? Розбек. Аке, кандайсыз, жакшы? Сиз аке. Алдында жатабыз, сен движенияларын көрүп турам. А, жакшы экен да, аке. Сизген тартам. Ат канча экен, ат? Сизденби, аке? 200 миң ками бар. 200 миң ками бар, аке. Эркин акам, ой, Эркин акам. Ассалому алейкум. Аке, кандайсыз, жакшысызбы? Канча экен бул, аке? 110 миң сом. Сизденби? Жашы кандай мунун, аке? Телефон номерди айтпайсызбы, аке? 502 менен 412 155. Баасы канча, аке? 115 миң сом. Жакшы, чала бересиң. Ат канча экен, үй? Обей! Күрөң ат канча экен, күрөң аты? Күрөң аттын жүрүштөрү калай го? Чапчып баса деген амачы. Бастырчы бери. Канча экен мунун баасы? 130 миң сом. Зор экен амачы. Аксакалдар. Кайра кайра алтын тарта берчи. Аксакалдардын чекеден сүйлөп турчу. Такпа болду. Интервью алып коеюн, базар кандай болуп атат? Мен 250 миң десем эле, менин атымды тарткысы келди. Болду. Болду, аке, канча болду тартынып атат? Канчага сурап атат? А? 120га сурап атат. Шуну? Рабочий ат бар, ким алат, э? Рабочий атты, ака, ютубтан көргөндөр алат эле да, канча мунун баасы? 85ке сатам. 85 миңге сатасыз, э? Үчтүккө жүрөт. Номерди айтпай атасыз го анан, ака. Кеткенден кийин ой, сен ушулардай болосуң. Номерди айткан, номерди. Номерди айтпай атат акам, айтасызбы? 0778 08 54 52. Эми бирөө жарым чалышы мүмкүн, ака. Жаккан болсо. Ооба. Атың ким дедиң? Аскат. Аскат, ютубтан көрөсүң, а? Кайсы аккаунтунун аты кандай? Ак тулпар деп жазасың. Отурбу? Ошол жака кирип көрө бересиң. Ак тулпар эстеп каласыңбы? Мына азыр деле. Сразу жазчан да. Ютубка кир. Бере, ге, сен карма, бере. Сурап атты азыр. Рас. Десем болот. 85. Рас. Бербей эмес. Мына кунан кам мингирак экен. Бою канча дедиң, э? Бою 50ге? 50дин үстү майыл. Баасы канча? 100 миң сом. Телефон номер 778 менен 15 60 61. Дедим го сага. Аке, кунан жакса чала бересиңер. Бою 1.50ден өйдө экен. Кам мингирак экен, а, бирок, а? Такасы барбы, жокпу бутунда? Жок, улам эмне үйрөтүш керек. Мени үйрөтүш керек, а? Ол 100 миң экен, камы бар экен, короче. Айтайын, секе, мен аз баланы айтам алдым анча. О, айылга кире бер, азыр достор агына. Болду, балага чалып кой, Усман, чыгып кете бер. Алдыңан чыгып. Базардын күчтүүлөрү. Кеп, кеп. Азыр ошо алдыңан чыккан бала өзү таап берет бир серести. Өспүрүмдөр канча экен, ака? 65. 65 миңден. Тей койбосун акам, э? Тей койбосун. Эмне болгон буле? Кусуп отур го бакам. Ушуну айтам да. Ананы заправкадан жогору салып едим деген кел тап. 1000 сом чыгабы жаныңда? 110 болду yani. Ошону тартчы ана кенен жерге. Майли. Канча экен бу? Канча бу? Россиядан келдим. Россиядан келди? Ой, алам, алам. Канча мунун баасы, ака? 140 миң сом. Жаш. Россиядан келдим. О, көкүрөктөрүн тарттым, аркасын тарттым. Баасын айт, телефон айтып коюң, ака. Баасы 140 миң. Телефон номер 0509 74 71 71. Каерден табат пайды? Ошосунан сурап койсоң, толук маалымат алсаң. Аксыздан табабы, аке? Ким ат саткан? Атынан сура. Жаныш Палбан деген. Аке, сиз тартпасак болбойт да, аке. 5 чаап жүргөн Манас Ниязовдор менен чогуу. 5-5 чапканбы? Кан доспу? Каякта 5-5 чабат элеңиз? Башым жарып жоготуп азыр элеңиз. Таштасам деле элеңиз сизге. Мени гана берген. Камчабага бар. Камчаба чакыртат, кел жүгүр. Эмнеде соода болуп атыптыр азыр? Кетти. Bundan keyin hava ko'tarib beraman degan. O'zing aytma. Ha, o'sha uchun aytaman. Men bera olmayman aytman. 13'ke bering. Voy jonivor. Men kim? Balдар өзүңөр ойлоп көргүлө. 1000 сом жолдор алып берем. Мен алып 7000 сом пайда кылам. 13'ke. Жок. Мен жүзүмдө го шагиртмен алдым. Кайсыны? Не аласың аны? Ким шагирт? Канча алды азыр? 13. 12, 13. Сиз канча бердиңиз? 14, 14. 15 dedim ben 14. Мен айтайын, айтканыма кайтпайм. Кааласам казак болуп. Казак ака. Сизден пайдаланган алдыңызда. 14 болсо берин балдарга 15те тура бербе. Жаш бала 15 13'ke bering aka. 13'ke. 13ке кудама бербейт ам. Мунунду бук деп карап тур. Кудаңызга жакшы атап бересиң. Кудаңыз бер деп атыр, кудаңыз айтып. Кудам коштоп атат. Бериң эми. Азыр капа болот он чыккандан кийин. Сен де аксылыкка берип бердиң го, мени узат кылбастан. Ошон үчүн айтып атам. Мен сенден ашык саттым кудам. Мага эми чай алып берет. Итак чайга чыгып. Мынагыны 14 бер да. Казак ака. Кайсы соода болду, ате? Тору? Бала минип аткан, а? Ташта! Казак ака. 114 болду ошондо, а? 115ке сурап атат, а? 115 миң сомго сурап атат азыр. Кайсыны? Азыр. Ушул атты 114 миң сомго, 115 миң сомго сурап атат азыр.